Кыйроодон кийинки учур. Индиянын батышындагы Морби шаарында асма көпүрө кыйрап, аман калгандар көпүрөнүн кулабай калган бөлүгүнө чыгууга жан үрөшүүдө. Дивали фестивалына карата берилген бир жумалык каникулдун соңунда бүтүндөй үй бүлөлөр сыртка майрамдап чыгышкан. Жардамга биринчилерден болуп жергиликтүү тургундар келишкен. Кээ бирлери дарыянын ортосунда калгандарды куткаруу үчүн сүзүп баратышат. Жээктердин биринде адамдар мүмкүн болушунча узагыраак баруу үчүн адам чынжырын түзүүгө аракет кылышкан. 19-кылымда курулган көпүрө 6 ай бою оңдоп түзүү үчүн жабылып, бир жумага жетпеген убакыт мурун ачылган. दीपावली की छुट्टी हुई थी। Мектептер каникулга чыккандыктан, бул жака көптөр балдары менен келишкен. Бирок элдин көптүгүнөн көпүрө кулап түштү. Ооруканага жарадар болгон адамдарды тынымсыз алып келишүүдө. Бул штат Индиянын премьер министри Нарендра Модинин кичи мекени жана анын партиясы бул жерде бийликте. Ал жабыр тарткандарга кенемте төлөнүп берилерин билдирди. Адамдарды куткаруу иштери аяктаган соң, мындагы бийлик өкүлдөрү жооп бере турган катаал сурак болмокчу.